Tolsa 20 minut NTS telekanalında bizdin 3-cü saatıbız aylana başlagan. Çağı alemi bugün bizde bolso girip kelgen konoğubuz bar. Konoğubuz Ejebiz Izat Baysalbekov Ejebiz. Balçı Ejebiz konoğa girip geldi. Den soluğuzdu buyursa çıңдайбыз деген үмүттөбүз. Hoş geldiniz Ece. Salamatsız. Manayız жакшы. Bugün siz ar türlü baldardın jardam menen degиле den soluktu çıңдоо жана сасык тумоону алдын алуу тууралуу маалыматты бериз деген ишенчтебиз. Азыр кайсы балдын түрлөрүн алып келдиңиз? Азыр балдын мынакей иммунитет көтөрүп турган бал, бул пергамен жасалган бал. Анан прополис менен жасалган бал. Азыр муну жөтөлөп атпай сасык тумоо күчөдү. Биринчи ден ошо 36 градуста 200 грамм сууга же сүткө бир аш кашык балды салып эртең менен кечинде ичүү керек. Ошондо сасык тумоодон арылуу батыраак болот. Башка эч нерсени колдонуунун кереги жок. Анан бал жеш керек. Биздин илгери айтып кеткен авиценна боюнча мына жесең бал таттуу и оорусаң бал жардам берет да. Ушундай сөзү айтып кеткен экен. Жок, о жесең мен ооруга шыпа да. Абдан жакшы. Кызат эже айтсаңыз, балчылык менен канча жылдан бери алектенесиз? Мен чоң атам, агаларым баары балчы болуп келген. Ошо бизде династия болуп кетет. Мен экинчи муунда балчымын да. Биз балдарым, жолдошум болуп балчыбыз. Балчы болуп калганыбыз уже 23 жыл болду. Балчылар династиясы. Сиз балчылар династиясынын императрицасы. Сонун эже. Менин суроом төмөндөгүчө. Балдын бир канча түрү бар, э? Негизи биздин өлкөдө балдын бир канча түрү бар. Бирок бал сатып алууда биздин телекөрүүчүлөрдүн баардыгы бул суроо менен бушайман болсо керек. Кайсы балдын сапаты эң эле жогорку деңгээлде деп. Сиз айтсаңыз эже, биздин өлкөдө сапаты эң жогорку болгон бал кайсы? Кайсы областы өндүрүлөт? Анткени 2014 жылдын жыйынтыгы менен алганда, мисалы, Атбашынын балы бул дүйнө жүзүндөгү биринчи орунду алды да, Атбашынын кыргыздын балы. Канышайдын туулуп өскөн жери. Деги эле айырмачылыктар бар болсо керек эми. Мисалы, бул жердики таза, бул жердики анча эмес деп бөлгөн болбойт. Айтып келип атышат, ал деген ак бал боюнча эң биринчи Атбашыныкы, бирок күчтүүлүк жагынан Алатай Токтогул району, Алатай тоосу. Биринчиликти бербейт, э? Биринчиликти бербейт. Эң күчтүү жагынан. Мен адам билет бир тарткан жегенде билет да ушу бул күчтүү экен. Абдан жакшы. Сиз азыр сасык тумоодон кутулуунун дагы бир айласын таап бердиңиз бизге. Айтсаңыз, балды деги эле дагы кандай ооруларга көбүрөөк колдонсо болот? Батыраак жыйынтыгын көргөзөт дегендей. Мынакей иммунитет түшкөндө мына балды пергамен кошулган балды күнүгө ачкарын бир чай кашык менен жеп туруш керек. Аш казанда язвасы барлар пропоис кошулган балды жеп туруш керек. Бул дагы кичинекей балдарга жөтөлгө чай кашыгына жартысынан сүткө кошуп берилет. Чоңдорго болсо бир чай кашык жөн жеп аркасынан суу ичиш, жылуу суу ичиш керек, кайнатылган. Жана айтып коет эмеспи, мисалы кайнаган сууга балды кошуп ичкенде ал өзүнүн пайдалуулугун жоготуп коет деп. Ушул тууралуу да айтып өтсөңүз. Муну ысык сууга эч убакта салбаш керек. Кайнатылган муздак сууга. Күнүгө жылымык сууга, э? Жылымык суу болуш керек да. Обязательно кайнатылган болуш керек. Ошо кечинде орустарда наташак деп коет, кечинде растап жатыш керек. Кайнатылган сууга бир аш кашыкты аралаштырып коюп жатыш керек, ошон жаап эртең менен турар менен ичип коюш керек. Тамактанууга чейин 40 мүнөт мурун. Балды өстүрүүнүн дагы мисалы үчүн балды сатып алуу биз үчүн оңой. Мисалы үчүн базарга бардык, балды сатып алдык. А бирок дал ошол балчылардын иши мага абдан кызык. Арылар эмне менен азыктанат? Арылар мисалы үчүн кышында кайда кетет? Кышында балды каяктан алабыз дегендей. Кышында жайында биз ушинтип алып алабыз да балды. Кышкыга биз арылар даярдайбыз. Биз балдын лепешка жасап, ар бир бал челекке салып чыгабыз. Алар болсо өздөрүнүн ары балдарын мондай бул ары наны деп коет. Орусча айткан перга. Бул ошо арылардын балдарына сактап коюшат. Ушу менен бал ары
кышкыга чыгат. Билесизби, мына ушул балчылардын айткан бир сөзүн угуп абдан таң калгам да. Арылар дагы ооруйт деген укканым. Таң калгам да. Азыр арыларды дагы сасыктымбы басып. Алар азыр тарынат деп жана да. Коюпту алар азыр. Эмнеде умшаниктеп коет, сарайга киргизишет, кышкыдан сакташат да. А ооруйт, жазга мал ооруйт. А арыларды кышктан алып чыкканда ооруйт. Ич өткөк болуп ооруйт. Ар кандай майда бит басып кетет. Ошол ушундай эме. Жастан алып чыгар менен дарылаш керек. А если бал тартууга жакын дарыланып калса, бул балдан көрсөтүлүп калат. Жакшы бал берет, эгер де жакшы дарыланса. Жакшы дарылап, арыга абдан жакшы кароо керек да. Арылар дагы мисалы үй бүлө деп бөлүнөт экен, э? Үй бүлөсү бар. Мисалы мынча үй бүлөм бар деп айтып калат балчыларчы. Ал жагы да бар, бе? Пчела семья деп бе, ар бир балчы bizde, например, 150 пчела семья var. Siz 150 arılar üblesinin... Arılar üblesinin şarayısı. Ova, abdan sonun. Negizden ar bir gesipten tüyşügü var dep aytışat. Aytsanız, balçılıktın en ele oor tüyşügü kaysa? Oor tüyşügü bu... Şu tartuu mezgilinde... Эмелер болот да сотулар ушуларды көтөрүп алып келебиз биз. Анткени биз тоодобуз, тоодо свет жок дегендей анан көтөрүп ташыган бизге үчүн оор да. Туура, негизи айымдар үчүн балчылык кесип бул өтө эле оор кесиптердин бири десек болот. Анткени жайында мисалы тоодо, талаада жүрөсүздөр, күндүн ысыгына, суугуна карабай. Siz özünüz ökünbeysizbi ушул балчылык кесипти тандап алганыңызга? Жок, ökünбөйм. Бул кыйынчылык деле келтирбейт. Бул эң негизгиси таза кароо. Анан бул таза оокаттардан сиздер маңдай тер менен тапкан деп айтса болот да. Жалаң өзүң карайсың. Туура. Бал таза өзүң карап аласың. Шекер колдоносуздарбы үйүңүздөрдө? Же бал менен эле. Шекер колдонбойсуз. Бал менен эле. Балчылар шекер колдонбойт деп уктум эле. Шекерчилер бал колдонбойт деп койсоң. Абдан жакшы. Ызат эже айтсаңыз, мен бала кезимден бери ушул суроону бергим келип жүргөн, азыр аябай жарык болуп күйүп кетти. Баарыбыз эле билебиз, балды кармап жатканда чаяндар ушундай арылар учуп бизге аябай тоскоолук жаратат. Кээ бирлер аябай мындай паранжа кылып алат, маска менен жаап алат, кээ бирлер жаппайт. Сиз жаасызбы? Сиз жаасызбы жана жаппай койгондо кандай коркунучтар бар? Чагып алганда кандай коркунучтар болот? Кантип дарыланса болот? Ошолор тууралуу айтып өтсөңүз. Биз эми көнүп калганбыз да кээ бир учурда. Буну бал тартып атканда обязательно сетка кийебиз. Анткени бал ким оокатын бергиси келет? Муну алып жатканда арылар баягы ушундай учур болот, жиндешет. Сизде ошондой учур болот. Күскө мал болот, күскө мал. Арылар кубалат. Оо, Ызат эже менин арым балдарымды алып барды. Полиция менен дамдап көрсөң, кадимкича эртең менен эң эле башкача түс экен. Сүмөлөктүн түсүнө окшош десек дагы болот. Мына баамдап көрсөңүздөр болот өзүңүздөр. Даамдап көрсөң, чын эле мисалы эртең менен тишиң жууганда ушундай даамданып калат экен. Зубная паста дебейсиң бе? Бул эмнеде табигый антибиотик дейт. Муну көпчүлүктөр жанагы бронхит, астмаларга колдонот. Ичи ашказанда язваларга колдонот. Ошол бал өзү негизи жакшы да, бул ар дайым күнүгө жеп турса, бир кашыктан. Бул иммунитет көтөрөт. Эртең менен балдар сабакка кетип баратканда кээ бир учурда чай ичпей тамактанбай калышат, завтрак кылбай калышат. Студент. Бир аш кашык жеп алса бул болду. Бир күнгө бул балдын аш казанды өз темпинде катат. Аталышы кандай? Бул эспарцет из доника. Дамсон экен. Ооба, мага дагы биринчи татканда эле ак балдын даамы аябай жакты. Бул сотудагы балдычы. Балды ич арындарга абдан жакшы. Эме тиштерге жакшы, тиштин бүлтүрү чайна салабы муну. Дёсналарга жакшы. Айтсаңыз, Ызат эже, мына биздин эфирге келдиңиз, балдарыңыз менен, бал менен кошо келдиңиз да, балчылыкты дагы өзүңүздүн балдарыңыздай эле сүйсөңүз керек. Себеп дегенде баары бир жашооңуздун бир бөлүгү дегенде. Бул кесипти сүйүш керек да, сүйүп, арларды ошончолук сүйүп көндө ошончо мээнетиң ала аласың да.
Süyüp karış керек балдар. Эң сонун сизге окшогонду ушул экологиялык азык-түлүктө өнүк түргөн инсандардын саны көп болсун. Ден соолугубуз чың бололу, терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Абдан сонун пайдалуу кеңештериңиз менен бөлүшүп өттүңүз. Жумушуңуз илгери берсин. Келип бергениңиз үчүн рахматыбыз атеже. Балким дагы алдыңкы күндөрдө ооруп калсак сизге түптүз кайрылабыз деп ишенебиз. Таза табигый жол менен бал менен ден соолугубузду чыңдайлы. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Келаткан жаңы жылыңыздар менен. Бирге болсун. Токчулук, молчулуктун жылы болсун. Кыргызстаныбыз өнүгөрсүн.